И туягын көрөм дегендерге. Аттын эле чоң экен, бирок дүңгүрөгөн үнүн карасаң. Чоң ат издегендерге, сындуусун издегендерге бүгүн ушул Кешадан, Европадан келген Евро деген аты менен ушул атты мен сиздерге тартып, маалыматын жеткирем. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиздер. Урматтуу ат сүйүүчүлөр, баарыңыздардын корооңуздарда, үйүңүздөрдө мына ушундай мыкты күлүк аттар көп болсун. Улактарга жарасын, намыс алып берсин. Биз сиздердин аргымактарыңызды, улактарыңызды, жакшылыктарыңызды мына чагылдырып, кызматыңыздарды кыла берели. Анда эмесе Еврону ары бери туягын көрүп туруп, анан ары бери басканын көрөлү дагы, анан кийин маалыматын биз бир четинен баштай берсек. Мен көргөндөн аябай чоң ат экен. Европадан келген деп документи да өтүгүнүн кончунда жүрөт. Азыр документин да көрөбүз. Анан бул аттын чоо жайын толуктап, тактап сурайбыз. Метрге кандай чыгат, өзү кандай, өнөрү кандай, улагы кандай, туягы кандай, кулагы кандай, бүт маалыматтарын сиздерге мен толук алып берем. Алдыңкы атка ат издегендер болсо, мына порода ат издеген, порода атты сүйгөн мырзаларга, чоң ат минем дегендерге. Кеша, ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам, Кайрым бала, кел. Жакшысыңбы, ден соолук жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Атың бийик экен, катуураак сүйлөсүн, үнүң жетпей калбасын. Ооба. Ат боюнча маалыматыбыз: Германиянын жылкысы, немис жылкысы. 19-жылкы, жашы 5 жаш болуп калат да, ошондо эки асы болобу? 5 жаш, эки асы. Боюнун бийиктиги уровень менен 1,78, келип тартып алса болот, мен 1,75ине жооп берейин. Мүнөзү өтө жакшы. Булар өзү негизи жоош болот экен. Анан бул Бишкекте бир жакшы бир кадырсың бар эле, ошондон келген неме. Ушул убакка чейин минилбептир өзү негизи. Мага келгенден кийин үйрөндү бул. Анан булар мөңкөбөйт деле экен жанагындай. Кичине калжың кулжуң болуп эле. Анан такшалтып минип, жанагындай майда чүйдө улактарга чаап баштап, зор кылып койдум муну калсачы. Анан кандай десек, жанагындай бир буну тарбиялаш керек экен, анан мынтиш керек экен деген тема жок да буюрсачы. Тарбиядан өтүп бүткөнбү? Тарбиядан өтүп неме болуп бүттү анан. Документи наличии с собой. Герман бир бала деген. Мына жерде мына 12синде 4-айда 2019 туулган. Анан немелери хам полный дал келет. Жанагы эмне деп коет эле? Кашкалары. Мына пешенесинде кичине кашкасы бар. Оң жак аттан ар жагы аркасы ак, анан оң жагынын аркасында кичине ак жери бар. Мына жерде полный немелери дал келет. Паспорту бар экен да? Паспорту наличии бар, мына германский неме. Наличии документи менен. Жакшы экен. Буну эми ошо алган убакта эле мага келерде эле булар кымбат болот экен. Ооба. Анан эми алла адам биягы. Деп рисковать этип жакшы пулга келген өзү делечи. Эми эчтекеден дайын жок малым эле ушу тобокел абал Алла деп эле ушу Алладан үмүт кылып минип баштап кыйла ат болуп, азыр ушу кыргыздын немесине, мына биздин жашоо тирикчилик. Ооба. Адаптация болуп, сонун болуп, өнүп, как положено үйрөндү. Жеп ичкени жакшы, буту колдору, дени каны баары таза. Азыр мына кичине туруп калды эле, көпчүлүк кетип кетти. Анан оозу оң солбу, башкабы, ээг алыштары, немелери баары зор. Каяка эмне кылабыз деп эле немелери жакшы да. Баштаганычы. Жакшы экен. Анан эч кандай бир жаман мүнөзү жок. Как положено аттар катары оңайт бечара ушу. Салганын жеп ичет. Жанагындай бир удуң шудуң бейли жок, сүйрөп кетип же бир макулдой. Келинчегим деле карайт. Жоош. Жакшы экен. Улак жагына келсек, ушу улак жагы полный баштап неме болуп койдук, Кудай кааласа. Мына айыл апада улактарга, анан мына жайлоо улактарга алып келип, эме келгенден кийин үйрөтүп, ошоктарга кичине аңдоңго бастым, мына чоң таштарга чыктым. Аяктарга басып үйрөндү, ушу улактарга барып кичине аралатып салып, чаап, немени полный өздөштүрүп койдук да. Түшүнүк бар уже деген. Полный ушу дипломун алып, полный бүттү, Кудай кааласа, ушу. Жакшы экен. Үстүндө жакшы полбан коңгузуп эле ишке киргизишкен болду, башка аңгеме жок. Жакшы. Анан пулу өзүнө жараша. Эми андай мындай деген гаварлап кетпесин, ушу болгонун эле айтыш керек: 30 000 доллар. Анан азыраак кем болот, сүйлөшөбүз. Жакшы. Сүйлөшүү жолдору бар. Келип, минип көрүп, салып көрүп, текшерип көрүп алат да. Текшерип көрсө деле болот, башка кылса болот, келип минип көрсө болот, каалагандай кылсаң болот. Жакшы. Бул тобол ден соолугу жакшыбы? Жакшы, полный таза. Мына нормовканы тагып койгону, булар өзү алигидай күлүкчүлүк экен да, спортивный тип деп коет экен. А эми бул дагы ылдам жылкыга пайсайына тийбесин деп эле тагып койдум. Бул жанагындай бир красота же башка нерсе эмес. Защитага. Бутунда бир мындай неме, царапина жок. Эми муну эмнеге тагып алды деген тема болбосун да, алдын ала айтып коеюн. Жакшы. Токтогондо жана мына арткы бут менен мына жерди тебип алат да, пайда чабып алат дейт ошону. Ооба, ошол максатта. Эми ошондой күлүк жылкы ошондой кылбасын, эми чоң жылкы да бул. Азыр мына жер тарыраак болуп, алигидай жакшы неме кылбай калышы мүмкүн. Узун трасса болсо хам, неме болсо хам, поле болсо, чаап көрсө болот. Күлүк, оозу жеңил, оңго солго бурулгандары, башкалары, скоросту полный сонун. Жакшы. Короче, немени бүттү да. Эми аны жанагындай неме тема эмес. Муну алгандан кийин, мисалы, буну мындай кылып тарбиялаш керек, анан тарбиялап алса, келечекте мындай нерсе эми бар ала да, бирок ошо тарбияларды көрдү, кудай кааласа. Ушу. Бүт колдон өттү дегин а тарбиясы. Кудай кааласа. Жакшы. Баардык нерсеси жайында буюрса. Мен тартайын жакындан анда. Мына чагы, кабагы. Анан оозу канап кетип туруп, оозун тартып эле коеюн. Оозу Мындай. жакшы остуруктар мындай жакшы баштайт. Азуу бар экен ылдый да. Өйдөдө барбы, жокпу? Өйдөсүндө сайса керек уже. Сайганбы? Сайса керек. Келген маалда жок эле. Ылдый да бар экен, көрүнүп атат. Өйдө жагында дагы. Мына өйдө жагында бар. Омуроосу. Тердеп кетти го кичине. Ооба, туруп калды эле кичине. Жана Жактар. Постоянно билинип атат да. Постоянно. Омуроосун. Кичине болсо туш алып турам мындай. Чоңдугун кара. Бойду канча дедиң? 78. Менден бийик экен. Арткы бели, сору, арт жактары, арткы туяктары, астыкы арткы туяктарын тартып коеюн. Өтө жеңил. Ичкери жактары. Кабышты, бели. Өтө сындуу дагы экен да, бийик дагы экен, э? Жеп ичкендер эми сонун. Өтө сонун жейт. Жакшы. Мындай шөп жейт эле, мындай шөп жейт эле деп ылгабайт. Салганың жейт. Салганын жейт. Жакшы экен. Арпа жем берем. Анда кичине нары жака бастырсаң, чатканын тартан, анан оңго солго кайрып, Бияка бастырайын. Мына жогору жака, анан оңго солго дагы кайрып көрсөтөсүң, э? Болду, эми тегеретип көрсөтсөң болот, кагып көрсөтсөң болот кеш. Макул, мына тегизге түшчү. Бурулгандарын биринчи атты жана экинчи атты жетелеп кирип алдырып атат го, азыр өтө мода болуп кетти. Бир колуң менен деген экинчи атты. Ошондого үйрөндү. Жакшы экен. Башалыш немелери. Булар өзү гангир болот экен, таптакыр элечи. Машина эле ушу калчыңдап кыйлага чейин жүрдү да. Анан үйрөндү, кудайга шүгүр. Жакшы. Тоо ташты бүт басып аралаптыр да бул жакта. Чоң ташка бардым, мына Тарлыга деген жакта булак болду, аякаян бардым, ушу атайын ушу басып келсин, кичине көрүп келсин, неме болуп келсин деп ушул жактарга барып келдим. Чоң ташка минип чыгып келдим. Жакшы экен. Ушу немени ылдый көздөп, өтө көздөп бассын депчи. Анан келип кыйналып жатып калам экен, эми узун өзөк неме десем, жатпады. Оттон эм калбады. Жакшы. Мына кимге жакса чала бересиздер. Кайманын атын кандай дедиң? Европа. Европа. Ооба, Европа деп коем. Өзү негизи ушу Европа мындай немелерди биринчи жолу кармашым мунучу. Ошон үчүн ушу Европада эле кайманат көп. Жакшы экен. Мына Европа кимге жакса чала бересиздер. Мен Кешанын номерин калтырайын. Улактара келип минип көрүп ала бересиздер экен. Тездигиби? Анан муну тарбиялаш керек деген аңгеме жок. Үстү толобу? Үстү жакшы. Муну түзгөн анча жакка түйүлөт. Нормально болот. Жакшы экен. Бул жактар беттеринен да мен тартып коеюн. Башталганын көрүп атасыздар. Бою башты көрдүңөр сынын. Калганы эми палбанында калды да, кудай кааласа, чабам, анча деген палбанда да. Мыкты шопур да калыптыр да. Анан эми мээнет кылдык, кудай кааласа, эми бияк Алладан. Орос базары биздин эме тиричилик ушул. Өзүң билесиң. Жакшы. Мына эми ушу баштап эме кылып койдук. Кудай кааласа, мындан буягын эми колунан келе турганга бериш керек ушу да. Жакшы экен. Калп эле кармап отура берейик. Жакшы. Ушул ат болду бүгүн. Класстан басып, мындай чоң ат издегендерге таратып өтөбүз. Жаш ат экен. Калган маалымат полный уктуңуздар. Билектери да узун экен да. Булар кандай? Күлүктөрдүкү ушундай болобу, Кеша? Күлүк эле. Пружина сыяктуу болобу мындай. Мыналардын узундугун карасаң. Туяктары да тегерек экен. Тик. Алдыңкы туяктары. Соорлору жаман бойлуу экен бирок. Ушул ат бүгүн Кешада болду. Чала бересиңер Кешага.